Мен Мамасалиева Нуржамал Жумалиевна Ош шаарында жайгашкан Элхан Ломбардынын ээси болом. Азыркы учурда жүргүзүп жаткан мамлекеттик органдар тарабынан жүргүзүп жаткан саясатын колдойм. Ошондуктан Ломбард тарабынан күрөөгө берилип жаткан кредиттердин проценттик ставкаларын жана штрафтык санкцияларын ыктыярдуу түрдө мындан ары түшүрөбүз. Бул иш кредит алып жаткан жөнөкөй жарандардын финансылык абалын оңдойт деп ишенебиз. Мен Рыскылова Акбермет Эгенбердиевна Ош шаарынын Оштуруу мейманканасындагы жайгашкан Витас күрөөканасынын жетекчиси боломун. Бизге мындан 7 жыл же 10 жыл мурун аралыкта Бишкектеги Республиканский финнадзордон 20%ден ашык процент койбогула деген кат келген. Ошол каттын негизинде биз ушул убакка чейин процентти 20%ден үйдө көтөргөн эмеспиз. Ушул малдадан 20% максимальный процентибиз 20% болгон. Ошол максимальный процентибиз менен иштеп келгенбиз. Азыркы малдагы, азыркы учурдагы мамлекеттик органдар тарабынан жүргүзүлгөн саясатты туура деп эсептеймин. Ошондуктан мен колдоймун. Мындан ары дагы ошол проценттерибизди андан үйдө көтөрбөйбүз. Жана ойлоймун, элибизди финансылык жактан бир аз болсо дагы жардамыбызды беребиз деген үмүттөбүз. Мен Бекмамат уулу Нурсултан, Оштогу Profit Yuk Ломбардынын жетекчиси. Азыркы жүргүзүп жаткан бийликтин саясатын толугу менен колдойм. Бундан ары ломбардтын үстөмдүк төлөмү 20%ден ашпайт. Мен Жолдошбаев Хамза Насырович, Оптимал ломбардынын ээси болгонмун. Азыркы жүргүзүп жаткан мамлекеттик саясаттын толугу менен колдоймун. Ошондуктан ломбард тарабынан күрөөгө берилип жаткан кредит процент ставкаларынын штрафтык санкцияларын ыктыярдуу түрдө мындан ары түшүрөбүз. Элге жеңилдик болот деп ишенем. Я Калматов Нурсултан, представитель ломбарда Дастанби, расположенного в городе Ош, поддерживаю политику, проводящую государственным органом. В этой связи мы в дальнейшем добровольно будем снижать процентные ставки ломбарда на краткосрочные кредиты под залог имущества и штрафные санкции. И думаю, это решение облегчит финансовое положение простых граждан, которые получают кредиты. Я Шакиров Кубан Капанович, являюсь директором по Южному региону Узлобринчи Ломбард Кейджи, расположенного на территории города Ош. Поддерживаю политику, проводимую государственным органом. В этой связи мы в дальнейшем добровольно будем снижать процентные ставки на краткосрочные кредиты под залог имущества, а также штрафные санкции. Это решение облегчит финансовое положение простых граждан, которые получают кредиты.